Мусулманды урматтоо, 36. Рифаа радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, кыямат күнү соодагерлердин арасынан такыбалык кылган, чынчыл болгон жана туура соода кылгандардан башкасынын баары күнөөкөр болуп тирилет». Рифаа радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, кыямат күнү соодагерлердин арасынан такыбалык кылган, чынчыл болгон жана туура соода кылгандардан башкасынын баары күнөөкөр болуп тирилет». Рифаа радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, кыямат күнү соодагерлердин арасынан такыбалык кылган, чынчыл болгон жана туура соода кылгандардан башкасынын баары күнөөкөр болуп тирилет». Тирмизи.